Ассалому алейкум, салам алейкум, достор! Сиздер менен мен, Өмүрбек Тынчтыкбеков. Достор, сиздер Умар ТВ каналын көрүп атасыздар. Достор, мен бул видеодо Делбир клубда бир күндө канча акча тапса болот, иштеп канча саат иштесе болот, ошол жөнүндө көрсөтүп бермекчимин. Достор, мен өткөн видеомдо Яндекс Еда жөнүндө көрсөтүп бергенмин, андыктан ал видеону да кирип көрүңүздөр. Бүгүн канча заказ кылам? Так, 8 саат иштейт экенбиз бүгүн. Саат азыр 12 болуп атат уже. 12ден кечки 8ге чейин канча заказ кылабыз? Кана эмесе, биз баштадык. Так, достор, уже дагы заказ түштү. Буда деле ошо Яндекстегидей эле кирип заказды алабыз. Макдональдстан же бургерден кирип алабыз заказды, клиентке алып барып беребиз. Ушундай эле иш. Бирок сиздерге толук акырына чейин 10 заказ болсо, 10 заказ тартпайм мен, бир экөөсүн гана көрсөтүп берем примерге. Кана эмесе, биз кеттик. Так, достор, заказды алдык, клиентке жетейин деп калдык. Клиентке барып заказды беребиз, анан чыгабыз. Дагы заказ күтүп, кечке чейин ушинтип иш кылабыз. А уже кеч канча заказ кылганыбызды сиздерге айтып, видеонун акырына чыгарабыз. Көрүңүздөр, канча заказ кылганыбызды билесиздер. Мынакей, достор, клиентке бердик. Азыр заказды берип чыгабыз. Видеонун акырына чейин көрүп барыңыздар. Так, мынакей, достор, заказды берип бүттүк. Бул Делбир деле ошондой, Яндекске эле окшоп заказ. Так, достор, азыр Делбир клубда иштеген бир бала менен тааныштым. Азыр ушулдан бир аз маалымат алабыз: бир күндө канча заказ кылат, канча сомго иштейт. Сен ишке канча болду киргениңе? 7 ай болуп атат да. 7 ай. Декабрдан бери иштедим. Декабрдан бери болсо, күнүнө канча сааттан иштейсиң? Ар кыл, 12 саат болуп калат, 14 саат. Азыр ар кыл коюп атат да. 14 сааттан иштесең, бир күндө канча заказ болот? Сегиз, минимум сегиз, максимум 15ке чейин барат. Ошондо сен максимум 15ке барсаң, 14 саат, канча акча табасың ошо 14 саатта 15 заказ? 15 заказ менен 14 саат 2,5, 2,5, 3000ге. 3000ге чейин табасың. Бул немеде, Делбирге азыр адамдарды алып албайт? Пока азыр албайсың, пока албайсың. Анан бул Делбирде через посредник деген бар, ошолорду адам ала албайбы? Аларды алат, алар барса алат. Алар обучение болот, 1-2 күн обучениясы болот, кийин сразу ишке кирип кете берет алар. Аларга канчадан төлөнүп берет, саатына или заказ? 85, 80 алар. Саат 80, заказ 85. 85. Алар деле 2000ге жетет экен да кечке? Алар жетет. Аларга кассовый аппарат дагы берет да. Анан эмне болгондо, наличный да кылыша берет клиенттерден. Анда алар да жакшы экен. Ошондо сен бир айда өзүң, жеке өзүң бир айда канчадан иштеп табасың, канча? 50, 60. 50, 60ка барасың. График канча коюп иштейсиң? 6-1, 5-2. 6-1, 5-2. Анда бул ишке кирип иштеш керек экен. Сага чоң рахмат. Достор, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир күндө 2,5, 3000ге чейин бул Делбир клубда да иштеп тапса болот экен. Эгерде бул Делбир клубка кирем десеңиздер, ушул моментте через посредник кирип иштесеңиздер болот экен. Ал через посредник Водный стадионду и метро Алексеевада алат экен. Сиздер барып иштеп, ишке кирип көрүңүздөр. Мынакей, достор, уже иш дагы бүттү. 12ден 8ге чейин иштедик, 8 саат. 8 саатта алты заказ болду. Жалпысынан 1600, 1700дөй акча иштедик бүгүн Делбирде дагы. Буда дагы иш жакшы болот экен. Эгерде иштегиңиздер келсе, маалымат берем, Инстаграм баракчама кириңиздер. Буну менен кошо биргеликте эле лайк басың, эгерде видеом жакса. Эгерде каналда биринчилерден болуп көрүп атсаңыз, подписаться болушту унутпаңыздар. А биз болсо кийинки видеолорго чейин коштошобуз. Кош болгула.